Жалпыңыздарга ассаламу алейкум, урматтуу биздин каналдын көрүүчүлөрү, катталуучулары! Бүгүн мен сиздерге Ала Бука району, Телман айылы, Кашкалак кыштагында, жолдун боюнда жайгашкан, бизнеске ылайыкташтырылган 6 сотук участокты тартканы келдим. Бул участок тез арада сатылат, туугандар. Бул болсо Ала Бука Коргонго каттаган негизги жол, ушул жолдун эле боюнда жайгашкан. Кана, бисмилля деп участокты тартып көрсөтө берейин. Мына, туугандар, сиздер көрүп турган ушул участок сатылат. Бул участоктун жалпы аянты 6 сотуктан ашуун, туугандар. Чектерин түшүндүрүп берсем, чеги болсо ушул азыркы учурда ушул бактарга сетка тосмолор тосулган. Ушул тосмолордон 2 метр бул жака жылат, туугандар. Анткени азыр көрүп атасыздар, снос деген аябай катуу жүрүп атат. Ушул 2 метр бияка жылдырып эсептеп атабыз да. А бул дагы божомолдуу, туугандар, жылбай калышы деле мүмкүн. Бул имарат болсо атайын бизнеске, чакан маркетке ылайыкташтырылып салынган, бирок толук бүтө элек. Эгер сиздер ушул участокду алып кала турган болсоңуздар, өзүңүздөргө ылайыкташтырып, ремонтун жасап аласыздар. Бул имараттын жалпы аянты 6га 12. Бул жактагы чеги болсо тетиги столба турат, ошол столбадан тетиги талга чейин эсептелинет. Арканкы чек арасы болсо тетиги тал, ошол талда сетка тосмолор тосулган. Аркаларында тартып көрсөтүп берейин. Көрүп турганыңыздардай, участок бош эмес, бак дарактары бар, бак дарактары жетилген. А суу боюнча, туугандар, суу темасы боюнча суу кеңири, туугандар. Участоктун астынан суу агат жана артында дагы арыгы бар, ал жактан дагы суу агат. А бул жактагы чек арасы болсо мынакей могу сетка тосмолордон келет дагы, тетиги ача столбаны көрүп атасыздар, ошол столбадан наракка 5 метр жылат. Ошо 5 метр нарактан эсептелип баштайт да. Азыр мен сиздерге жанынан көрсөтүп берем. Бизнес кылам деген агалар, эжелер, шашылсаңыздар болот, анткени бизнеске өтө ылайыктуу жерде жайгашкан деп айтсак, жаңылбаган болобуз. Мына, туугандар, бул жактагы чек арасы мына ушул жактан эсептелинип баштайт да. Мына, а бул жакта ачакей жол деп коебузбу, мына негизги жолдон эле бул жака кирген жол бар. Бул жол дагы участоктун аркасынан өтөт. Ошол, туугандар, айттык, участоктун жалпы аянты 6 сотүктөн ашуун, болжолдуу бир 8 сотүктөй чыгышы да мүмкүн. Жолдун боюнан бизнеске ылайыкташтырылган сонун участок, туугандар. Эми баасын айтайын. Баасы 3,5 миллион сом. 3,5 миллион сом, дагы сүйлөшүү жолдору сөзсүз түрдө болот, туугандар. Андыктан бизнес кылам деген бир туугандар, агалар, эжелер, шашылыңыздар. Биз экранга ээсинин номерин белгилеп койдук, ал жака чалып, дагы да соодалашып же болбосо ушул участокду жеринен келип көрүп, ушул жерде соодалашыңыздар.